Ошондой биз мына жерлерде биз шайлоочулар менен жолугуп, бир топ жолугушууларды өткөздүк. Алардын алкагында ошол эле Кара Суу районунда, өзүңүзгө белгилүү, биздин дыйкандар бир топ түйшүк жаралып атат бүгүнкү күндө. Себеби Кара Суу районун аралап өткөн Сабай каналы бар. Сабай каналында акыркы 3-4 күндөн бери суунун деңгээли төмөндөп, кандай себептен экени белгисиз. Бүгүнкү күндө жалпы эле Сабай, Присабай, Тельман, Кыдырша, Жданов, Таширов, Октябрь, Киров жана башка канчалаган айылдар бүгүнкү күндө сууга муктаж болуп турат. Өзүңүз билесиз, мына дыйканчылык оруп жыйноо иштеринин алдында эми 15 күн убакыт калды. Ошого суу чарба башкармалыгына, айыл чарба министрлигине тез аранын ичинде протоколдук тапшырма берип, ошону көзөмөлдөп берип койсок, 15 күндөн кийин уже суунун таңкыстыгы дыйкандарга деле керек болбой калат. Өтө көйгөйлүү маселе, Алмаз Акунжанович, ошону бир карап берсеңиз. Урматтуу Жылдыз Эсенбековна, ошол протоколдук тапшырма берип койсок. Рахмат чоң. Алишер Абибулаевич, айтылган көйгөйлөр боюнча протоколдук тапшырма берилсин.